Алло. Алло, ассалам алейкум, дос, кандайсың? Алейкум ассалам. Жакшы, рахмат, өзүңчү? Жакшы, досум, сенден бир кеңеш сурайын деп чалдым эле. Тынччылыкпы? Тынччылык. Апамдын туулган күнүнө алтын шеге алып берсем дегем. Тиги аяшың былтыркы алып берген сөкөлөрдү да жоготкон, дагы алсаң дагы жоготот. Андан көрө торпок алып берели, ошону багып көбөйсүн дейт. Өз кеңешиңди берсеңчи, досум. Биринчиден, досум, алтын алып берем деп сөз берген болсоң, сөзүңдө тур, досум. Айшне сени төрөйм деп сулуулугун жоготту. Сени чоңотомун деп ден соолугун жоготту. Сени окутамын деп каражатын жоготту. Алып берген алтын шакегиң анын кызматынын астында эч нерсе эмес. Анан торпок алып берсекпи деп атыпсың. Эмне, сен малчың беле? Ойпой, досум, урушуп салдың го. Макул, сен айткандай болсун. Рахмат.